Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерге email, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Бул жерге эч нерсе жазбайбыз, анан регистрация болуп алабыз. Анан, достор, бул жерде мынакей бул жерди басып, анан мынакей бул жерди басып, ушул жерден адрес алып, VIP 1 тарифи 10 доллар экен. Эгерде VIP 1 тарифин алам десеңиздер, ушул ссылкага, ушул адреске 10 доллар которуп алышыңыздар керек. 10 доллар мындай болуп түшөт, анан сиздерге VIP 1 алынат. Андан кийин бул жерге кирип, заданиясын аткарабыз. Мынакей, 10 доллар салсак, ошондо бир 13 процентин иштейт экенбиз. Азыр мынакей биринчи задание аткарылды, эми дагы экинчи заданияны аткарабыз. 65 цент түштү. 10 доллар салып, ошондо азыр көрөбүз, канча доллар иштейт экенбиз. Мынакей, 1 доллар 30 цент болду. Эми ушул акчаны чыгарып көрөбүз. Мынакей, могу жерди басабыз акча чыгарганда, анан бул жерди басып, анан бул жерге адрести, паролду жазып, submit ти басып алабыз. Мынакей, бул жерге кирип, адрести алабыз. Мына, достор, Байбиттен алган адресибизди бул жерге жаздык, бул жерге пароль жаздык. Эми submit ти басабыз. Улап алдык адрес. Эми бул жерди басып, анан бул жерге кирип, акчаны чыгарууга коебуз. Мына, биздин балансыбызда 1 доллар 30 цент турат. 1 доллар 30 цент деп жаздык, бул жерге пароль жаздык. Бул жердеги стрелканы басып туруп, үстүнөн басабыз, адрести коебуз. Эми submit ти басабыз. Акча успешно кетти. Акча биздин балансыбызга түшкөнчө, мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. VIP 1 тарифинде 10 доллар салып, 13% иштейт экенбиз, ошондо 1 доллар 30 цент. Ал эми VIP 2 тарифинде 60 доллар салсак, 15 процентин иштейт экенбиз, 15 процентин иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3тө 250 доллар салсак, 17 процентин иштейт экенбиз. VIP 4тө 680 доллар салсак, күнүнө 19 процентин иштейт экенбиз. VIP 5те 1600 доллар салсак, күнүнө 21 процентин иштейт экенбиз. VIP 10го чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алганбыз. 10 доллар салып, 13 процентин иштегенбиз, мындай айтканда, 1 доллар 30 цент. Акчаны чыгарууга койгонбуз. Мына, чыгарууга койгонбуз 1 доллар 30 цент. Мына, достор, 1 доллар 30 цент биздин балансыбызга келип түштү. Ушул эле убакта түштү. 14төн 37 өткөндө чыгарганбыз, 37 өткөндө түштү. 2024-жылы 04-ай 11-и, 14төн 37 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга Байбит биржасына келип түштү. Ушул сайттан биз бул сайтка 10 доллар салып, 13 процентин иштеп чыгарып алдык. Акчасы ошол эле замат келип түштү. Анан бул жерде, анан, достор, кошумча адам каттап да иштесеңиздер болот. Мына, бул жерди басып, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар дагы, кошумча пайда таба аласыздар. Андан тышкары, мына, финансы деген жерге кирип, бул жерден дагы пайда тапсаңыздар болот экен. 20%, ой, 20, 60, 100 доллар салсаңыздар, ошого жараша ушул жактан проценттери бар экен, көрүп чыксаңыздар болот. Анан бул жерге кирип, бул жер аркылуу бул сайттын жанагысына, каналына кошулсаңыздар болот. Анан канча адам катталганын мынакей бул жерден билсеңиздер болот. Бул сайт акчасы автоматически чыгат экен. Биз 10 доллар салып, 1 доллар 30 цент иштеп чыгарып алдык VIP 1 тарифинде. Акчасы автоматически түштү, акча төлөдү. Бирок ошентсе дагы, акча салып иштегенден кийин риск бар, ошондуктан риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.